Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 27-август. Сиздер менен Ош Шапалак унаа базарындагы жалпы Тиколордун баасы кандай болуп атат, бүгүнкү күнгө чыгарылышта кандай болуп калды, сиздер менен биргеликте чогуу сурап, билиштирип көрөлү. Анда эмесе бир тараптан мынау ээси бар Тиколордон баштай берели. Спойлери бар мынау Тикодон баштасак, кандай болот экен? Тико канча болуп атат, ага? Ассалому алейкум, келиңиз, кол кармап коелу. Кана, жылы 96 экен, э? 140 000 деп коюпсуз, боло турганыбы? Жок, кеми бар. Автомат коробка? Жок. Механика экен, э? Механика экен, көрдүңүздөр, э? Ички абалы, стойкалары таза экен. Лонжерону кандай? Бирөөсү кылынган, лонжерон таза, стойка бирөөсү кылынган. Тез Жарыя, көрдүңүздөр, э? Лонжерон таза дейт. Могул жакты карасаңыздар, Матиз отдельный тартабыз ага. Көрүңүздөр, жакса байланышып аласыздар. Стойкасы бир жагы жашалыптыр, лонжерон ошо таза экен. 140 000 деп атыптыр, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Кийинки унааларга дагы өтөлү. Бул жакта дагы бир Тико, 96 жылы, 140 000 дейт бул дагы. Мына, көрдүңүздөр, э? Ичи жабык экен, ээси жок экен, бирок телефон номерлерин, баасын жазып коюптур, ошонусуна шүгүр. Кийинкиге өтө берели. Бул Тиколордун ээлери жок экен, 120 000ге түштү. Механика экен бул. Абалы орточо, көрсөңүздөр болот. Кана, кимдики тартайын? Ушул жерден мына сураныштар боюнча Дамаз тартып кетели, Тикого кошуп берели. Дайыба, 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8, билесиздер, 5-6 литр расход кылат экен. Коробка механика, расход газ, бензин экен. Мына, көрдүңүздөр, э? Ички абалын, салон. Баасы канча болот эми мунун? 150 кеми бар. 150? 250 000 сом экен, кеми бар дейт. Жогорудагы телефон номерлерине байланышасыздар. Эгерде Дамаз минем же алам деп аткандар болсо, чалып байланышып ала бересиздер. Биз кийинки Тиколорго өтөлү. Алла ыраазы болсун. Мына Тикону көрөлүчү. Тико дагы асманга чыгып кеткенби? Мен бир жумадан келгенге чейин. 145 000 дейт го, 95-жылкы экен. Өткөндө 40 миңдик, 60 миңдик, 100 миңдик Тиколор жок го. Карайлычы дагы. Бул Тико канча экен? 98 экен жылы. 100 000би? 100 000 кеми бар, нормально кеми бар. Бизди тартпай эле коебуз. 100 000 кеми бар дейт. Стойкасы кандай? Стойкасы оор. Лонжерон? Бир жагы жасалган. Уктуңуздар, э? Стойкасы таза экен, лонжерондору бирөөсү жасалыптыр. 100 000ден кеми бар дейт, байланышасыздар. Канча экен Тико? Сиздики ака? 110 000би? Жылы канча мунун? 8. 98би? 98би? 8 да түрү көп да, 78, 88, 98, туура айттыңыз. Туура айттыңыз. Маркасы эмне? Т класс. 98 экен. Мына, көрдүңүздөрбү? Агаларыбыз бири бирине тамашалашып, а? Кандай дейсиң? Бул жактыкыбы? Жок, ол эмне? Сиздер өзүңүздөргө эле бири бириңиздерге канал экенсиздер да? Эти Рысбек Кейджи деп коеюн. Таке Кейджи менен Рысбек Кейджи. Ага, телефон номерлериңизди айтып койсоңуз, байланышсын элдер. Бериң, бериң. Торпок сатканда. Жаңы номерди айтың. Телефондо. Базарыңыз келсе, сатып бересиз. Баасы канча болот мунун? 110? Ойлонуп айттыңыз го, эми 110. 60 десем же 110 десем деп атат. Сырыңызды билип бүттүрдүңүз. Постоянно тартат. Ага, телефон номериңизди айтпайсызбы? Айткысы келбейт. Купуя кылып жазып кой. Стойка өзү. Але кыздар наздуу болот дейт эле, сиз дагы кызыксыз. Коркот. Мейли. Ачың. Канча дейсиз буну? 190. 190. Не дедиңиз ал сиз? Үспек Кейти деп кой. Жок, тиковый дедиңиз, эмне де? Текила. Текила. Э, бул тико жакка өтсөң. Жалаң карапайымдар тамашалап, иштесештер да. Я, алардын баары Чыны. өзү тико базар. Башка машина базарларда жок. Мурун тикону эч ким тоготпойт эле, азыр тиконун баардыгы самагандар. Т класс болуп атат. Мына 80 000 дейби тико? Тико менен барсаң, о сүрүштүрбөй эле алып кете берет кыздарды. Койсоз? Алып кет. Тико күтүп алат экен да. Мына көрдүңүздөрбү? Мына тико 80 000 дейт. 97 экен жылы. Механика экен. Ушунун баасы арзаныраак экен, э? Мына бир сыйра көргөзүп коеюн. Кичине чочубай калдыңыздар окшойт, э? Тико базар ушунчалык кымбаттап кеттиби деп чочуп аттыңыздар эле. 80 000ге бир тико бар экен. Канча экен бул тико? 125. 125. 125 000 экен. 97 дейт жылы. Мына көрдүңүздөрбү? Баасы жакса, телефон номерлерине байланышыңыздар. Тез жарыя. Катталып койсоңуздар. Тартып атабыз ага. Сиздер да тартадыбы? Тико алайын деп түштүңүзбү? Мына суу батырган баланы тартып салгым келди. Тико канча экен? Мына тико канча экен? Тико алайын. Көрөлүчү. Азыр байыгандардын баары тико алат дейт го, ошондойбу? Куда түшүп барса дагы, о, байып келди дейт экен, а? Ана. Көрдүңүздөр, тико алыңыздар азыр. 96-жылкы экен жылы. Көрдүңүздөр. Бул да атасы аксакал. 190 миңби? Бул эмне, жиппи? Кичине жип. Кичине жиппи? Лонжерондор кандай? Ана көрөлүчү. Таза экен, э? Стойкасы? Баардыгы жакшы экен, 190 миң дейт. Жакшы Матиз көрдүңөрбү, балдар? Матизби? Баардыгы жакшы деп атышат, карап көрсөңүз. Матизге эми өтөбүз. Айтпайт. Мына жерде аюу бар. Мактайт. Токтоп атат да. Мына жерде аюу бар, мынаны каратып ал деген жок. Матизге эми өтөбүз. Мына тикону тартып атабыз, тиколорду карап атабыз. Могу тикону көрөлүчү. 96 экен жылы. Тез жарыя каналынан. Телефонду ачып азыр катталып койсоңуздар чыгат. Баасы канча экен, ага? 150. 150 миң дейт. Матиз жанында сүйлөп койбоймунбу? Эмне кылып сүйлөйсүз? Реклама кылам да. Реклама кылам. Каяктан келдиңиз сиз? Ана жанында турайын. Матиз алдыңызбы? Же сатасызбы? Алам. Мен Матиз алайын деп атам. Кара Кулжа районунан. Аялыма Матиз алып берейин дедим эле. Аялыңызгабы? Ооба, 250 миңге десем бербей атышат. Бериңиздер. Атайын Кара Кулжадан келиптир. Кайсы жеринен келдиңиз Кара Кулжанын? Кара Кулжанын Сары Камыш айылынан. Сары Камыштан келиптир. Өзүңүз кандай машина минесиз? Өзүм степ вагон менен. О, степ вагон минет экен. Матизди жеңеме алып берейин дешти мына энебизге. Буйрусун. Жакшы Матиз алып кетиңиз. Кара Кулжага аман эсен жетип алыңыз. Жакшы кылабыз. Болду. Мына ушундай көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Тез жарыя каналы элдердин деле көңүлүн алып коербуз ушинтип. Өздөрү суранышат, ой этпейсиздер. Урматтуу көрөрмандар, бул тикону да көрүңүздөр. 98-жылкы. Баасы болсо 140 миң дейт. Стойка, лонжерондор бардыгы таза. Коробка механика. Мына ушундай акыбалда. Көрдүңүздөр, э? Баасы жаккан болсо, тико жаккан болсо, телефон номерлерине байланышасыздар дагы ала бериңиздер. Дагы бир автомат коробка 96-жылы чыгарылган, 08 объем. Баардыгы заводской жакшы абалда. Баасы канчага? 190 миң деп аттыр. Жакса байланышасыздар, телефон номерлерин жогоруда көргөзө кеттим. Сиздер үчүн болду бул чыгарылыш. Урматтуу көрөрмандар, жалпы 27 августка карата чыгарылышта тиколордун баасын билип бергенге аракет кылдым. Арзаны да бар, кымбаты да бар. Карап өзүңүздөргө татыктуусун алганга аракет кылыңыздар. Баардыгыңыздар эгерде тико автоунаасын самап жүргөн болсоңуздар, миниңиздер, алыңыздар. Кудай таалам буйрусун. Жанагындай шайыр абаларыбыз көп болсун. Заманыбыз тынч болсун. Баардыгыбыз. Тынчтыкта өмүр сүрөлү. Дагы бир жолу ассалому алейкум, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.